Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн сиздерге без вложения Lucky Watch деген заработокту көрсөтүп берем. Бул жерден мынакей акча чыгарып жаткандар бар. Мынакей таанышыбыздын бирөөсү акча чыгарат күн сайын. Достор, сайттын эң алгачкы бетинде турабыз. Lucky Watch деген сайт. Ылдый түшө турган болсок, ылдый түшүп көрсөтүп берейин. Мынакей азыркы чыгарып жаткан акчалар долларлар да, буларчы USD деген 1 доллар, 3 доллар, 10 цент, 25 цент, мына ушинтип эле акча чыгарып жаткандар бар. Мындай эле видеолорду көрөсүздөр Ютубтанчы. Анан ушулар үчүн сиздерге мындай центтерди төлөп берет, көрөсүздөрбү? Мына эми өйдөсүнө чыга турган болсок, бул жерден биз регистрация болушубуз керек. «Начать зарабатывать» дегенди басабыз. Биз бул жерден регистрация өтөбүз. Достор, ссылканы описание жана Телеграм каналыман коюп коем, ошол жактан табасыздар. Биз мынакей бул жерге emailди жазабыз азыр. Мынакей өзүңүздөрдүн эмейлиңизди жазып алгандан кийин, анан эки жолу пароль коесуздар. Анан мояк галочканы күйгүзүп туруп, капчадан өтүп коесуздар. Анан «Зарегистрироваться» дегенди басасыздар. Азыр мен регистрация болоюн. Окей, достор, пароль жаздым, «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Эми эң биринчи эле сунушум, үч кнопканы басасыздар. Бул Хром да. Хромдун ичинен сиздер файлды скачать кылып алсаңыздар болот. Бул жерденчи мынакей могул жакты басып, болбосо ылдый түшөсүздөр дагы, «Добавить главный экран» дегенди басып туруп, «Создать ярлык» дегенди эле тандап туруп, добавить кылып коесуздар. Главный экраныңыздарга чыгып калат. Мына ошол жактан кирип эле иштей бересиздер. Эми, достор, бул жерден кандай иштейт, азыр көрсөтүп беремин. Могул жерден сразу эле «Watch» деген жакты көрүп атасыздар да, ушул жакты басасыздар. Проверка болот. «Перейти в раздел» дегенди басабыз. 15 секундда көрүш керек экен могул видеону. Азыр «Смотреть видео» дегенди басабыз. Ютубка алып келет бизди. Мынакей видео болуп жатат. Секунд кетип атат мына. 15 секунд көргөндөн кийин кайра чыгабыз. 15 эле секунд, 1 мүнөт, 2 мүнөт көрүп отурбайсыздар, только 15 эле секунд. Так, кайра мына басып чыгабыз. Мынакей «Ваш просмотр был засчитан» дейт, көрдүңүздөрбү? Мондай доллар төлөп берди. Эми кийинки видеону көрөм десеңиздер, «Следующее видео», «Закрыть» дегенде, «Закрыть» деген басып коесуздар. Мынакей күн сайын 450 видео берет экен. Бул жерде рейтинг болот болуш керек, достор. Көп иштеген, көп убакыт бою иштегенден кийин сизде рейтинг көтөрүп, көбүрөөк видеолор келе баштайт. Күн сайынчы саатына 55 видео берилет экен. Мынакей күн сайын 450 видео. Ушунун баарын көрүп чыксаңыздар эле канчалаган акча түшүп жатат жанагындай центтерден. Ушинтип эле иштеп кете бересиздер. Мына балансымда уже акчалар түшө баштады, көрдүңүздөрбү? Эми бул жерден эмнени түшүндүрүп берейин? Мынакей «Автоматический просмотр видео» дейт. Могу «Подробный» баса турган болсок, биз бул жерден автоматический дегенди эле түшүнөбүз. Өзү автоматический эле иштеген нерсе да, өзү эле видео көрүп кете берет. Мындайча айтканда, робот сыяктуу кылып койсок болот да бул жерденчи иштетип. Бирок муну деле мен деле көп түшүнбөйт экенмин. Бирок мындай инструкцияларын шашпай бир карап чыгып туруп иштетсеңиздер, иштейт. Чыгып калды. Акыркысын дагы да бир серия түшүндүрө кетейин. Clover Coins эмне десеңиздер, бул сайттын өзүнчө бир дагы монетасы. Бул жанакы видеолор көргөндө дагы доллар да түшөт, ошол менен кошумча могу монетасы да түшөт, Clover дегенчи. Анан бул Clover Coin'дан, анан бул коинди эмне кылабыз десеңиздер, могу аккаунтка мындайларды сатып алсаңыздар болот. Мисалы, 1 доллар 10 миллион коин экен, 5 доллар 10 доллар дегендей. Бир күнгө 10%, жанакы 10% кошумча киреше аласыздар доллар тапканын. Бул 12 000 коин турат экен, көрдүңүздөрбү? Ушинтип ушуларды сатып алсаңыздар болот. Бир айга сатып алсаңыздар болот экен. Ушинтип ушуларды дагы сатып алып, кошумча кирешелерди алсаңыздар болот. Анан бул жерден реферал чакырып да иштесеңиздер болот. «Реферал» деген жерге киребиз. Өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды копировать этип, досторуңуздарга жөнөтөсүздөр. Алар кирип, сиздерге иштеген үчүн, алар да иштеген үчүн сиздерге дагы 10% процентин берет. Жана ал дос кийинкисин чакырса, 4%, ал досуңуздун кийинкисин чакырса, 2%. Ушинтип үч берине турган реферальный доходу бар. Жана акчаны чыгарууда келгенде, акча минимальный Payeerге 0,10 центтен гана баштап чыгат, достор. Көрдүңүздөрбү, аз эле сумма. Мына «Добавить кошелек» деген жерди басып, Payeerиңиздерди бул жерге жазып, акчаңыздарды анан чыгарсаңыздар болот. Кийинки видеомдо, достор, мен акча чыгаруу видеосун тартып сиздерге көрсөтүп берем. Баарыңыздарга ийгилик, достор! Суроолор болсо, комментарийге жазып койгула, баарыңыздарга жооп берем.